Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, кандайсыңар? Иштериңер жакшыбы? Видеого алдында эле лайк кнопканы басып койгула, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула. Орус базар үчүнчү видеосун тартайлык. Бул өтөдөн карап, азыр мына центр жакка жүрөбүз, туугандар. Видеого лайк басып койгула, мен бул жерде бар нерселерди тартып өтүп кетейин силерге. Даже поехали в времени, он вам включил, показал, что там работает. Я Поэтому дома проверим и сразу машину. Мына, туугандар, кийим кечектерди тартпай атам эми. Бул жерде 10 сомдон да кийимдер бар, 20 сомдон да бар. Кийимдерди кылы көп бул жерде. Мына дисктар бар экен. Дисктар канчадан? Почем диски? Диски? Да. По 15 сом. По 15 сом, 15 сомдон экен, тууган. Китептер. Если много возьмешь, по 10. А, оптом 10 сом экен. Так. Мына, туугандар. Баллондор бар экен бул жерде. Мына кара. 3000 сом тобуктар. Бул япон тобук дейт бе, а? Буну, а? 3000 сом. Так. Темир терсектер бар. Бул орус базарыбыз Жалал Абад шаарында, 3 апрель, туугандар, бүгүнкү күн. Орус базар выходной, ярмарка выходного дня. Выходной күндөрү болот бул. Так. Мына, туугандар, көрсөңөр болот. Велосипед канча? 3500 сом. 3500 сом экен, туугандар. Велосипед. О, баллондор бар. Ушундай. Так, мына жерде колонкалар бар экен, туугандар. Кимики мына? Канча сомдон? 5000 сом комплектпи? Домашний кинотеатр. Домашний кинотеатр комплект 5000 сом экен, туугандар. Состояниясы ой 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 экен. Беркилиңе номериңизди айтып кетиң. 0999 0999 00 00 45 31. 45 31, э? Ооба. Ушу номерге байланышып, шуну көрүп келип алып кетсеңер болот, туугандар. 5000 сом домашний кинотеатр. Бул баланын мынандай нерселер дагы бар экен. Майда чүйдө. Муну алып коюңузчу. Бул эмне бул? Инкубатор. Инкубатор. О, инкубатор бар экен. Готовый бизнес, тууган. Канча сом мунун акчасы? 5000. 5000. Өзүңүз кылып атасыз буну? Самодельный, да? Да. 5000 сом. Көрсөтүң, мындай болот деп. Бул О, сонун состоянияда экен. Три семерки, три ноля, 418. Номер телефона, идите сюда. Три семерки, Три семерки, 777 00 ноль, дагы 0 418. 418. 3 0 418. 3 7 менен 777. Чалып, шу инкубаторду алып кетсеңер болот, туугандар. Так. Ну, хлебушек макать пойдет. Мына, туугандар, көрсөңөр болот. Бул, о, бул чоңоюп кетиптир бизи базар. Мына кимики экен? 2000 сом, 2000, 2000 сом экен. Баягы советский окшойт. Так. Дагы тартайлык. О, чилимдер бар экен. Чилимдер бар экен. Кальян. Почем кальян? 6000 сом, э? 6000 сом экен чилимдер. Мына кафе, ресторанга иштетем дегендер. Кийим кечектер көп, туугандар, бул жерде кийим. О, инструменттер. Кимики экен инструменттер? Сизденби? Канчадан акчалар, аке? 7500 сом, а мыналар? 2500 сом. Мына өтөдөгү чоңдор. 5000 сом. Мына 5000 сом экен булар. Болгарка. Болгаркалар 2,5би? 2500 сом экен, туугандар, болгарка. Жаңы, а булар, а? Жаңы экен. 2500 сомдон. Лекин номер телефонуңузду айтып коесузбу? Көп сизде барбы? Канча биле? 0500 80 17 68. Шу номерге байланып, шу акамдан ушундай инструменттерди көрсөңөр болот экен, туугандар. Так. Дагы көрөлүк, дагы тартайлык силерге. Эмне бар, эмне жок. Бул Жалал Абад шаары, туугандар. 3 апрель. Орус базар ярмаркасы выходной күндөрү болот, суббота, воскресенье. Мына манты каскан бар экен. Канча сом, эже? 500. А? 500 сом, а мына комплект. О, аябай арзан экен, туугандар. 500 сом. А, телефон баягы запчасть, чехол пухол, туугандар, баягы эски телефонго чехол таба албасаңар ам келсеңер боло берет ушул жерде. Чехолдорду любой кылы бар. Так, мына, туугандар, дагы бушный инструмент. Бунун иштей турганы, иштебей турганы ар кандай бар да. Акчаларын айтың, аке, иштей турганын көрсөтүп. 300 сом, 1000 сом, 1500 сом. 500 сом, 300 сом, 1000 сом, 1500 сом, ошондой экен. Мына арраны тартып коелу. Канча? 2000 сом экен, туугандар. Мына. Бул акамда аябай көп экен ассортимент бир беле. Бул жаңы, аке. Так, кеттик. Ушу базардан баштаган. Өзү ушу базар эле адамы деп коюң. Крышкадан баштаган. Бу акчаларын келиң айтпайсызбы, өтө да турбай. Мына канча сом тескаңыз? 3500 сом теска, э? Мыночу? 8000 сом. 8000 сом баягы. Эмне деп коет муну? Айтың. Ковальный. Наковальный. Мына моторчик эмненин мотору? 1500 суу мотор. Суу мотор 1500 сом. Мына менден кир машина алгандар, мотор издесеңер, ушул акамга келет экенсиңер. Мына любой бар, вакуумный бардыгы. Моторлор барбы? Бушный, а булар, э? Бардыгы. Бушный. Номер телефонуңузду айтып кетиң, беркин. 52 552 48 48 18 18 82. 82. Ушу номерге байланып, баягы моторчик туурасында сурасаңар, может быть, доставка кылып жөнөтүп берет таксиден силерге. Акчасын которуп койсоңор. Мына, туугандар, ушундай буюмдар аябай сонундары бар. Канча мына, аке, комплект? 2000 сом. 2000 сом экен. Мотор бар экен. Мына, туугандар, саптар бар. Канчадан, аке, мына? 200 сом, э? Теше 200 сом. Молотокчу, аке? 150 сом. 150 сомдон молотоолор. Авам. Мына авам эми бул лопата, лопаталарыңыз канчадан, ава? 150'den. 150 сомдон экен, туугандар. Араларыңыз канча сомдон? Aralar 200 som, 150 som. 200 сом, 150 сом мына. Аралар, туугандар. Мыналарыңыз канчадан, ороктор, э? Orakları 200, 150 lira başında. 200, 150, 300 ошондой экен, туугандар. Размериге карап берет экен ава. А, сонун нерселери бар экен. Бул Орус базар, ярмарка выходного дня, Жалал Абад шаары, 3 апрель, туугандар, 2022 жыл болуп атат. Суббота, воскресенье күнү боло турган базар бул, туугандар.